Мен Шекен Фахтлик, Ысык-Көл облысынын тургуну, Ысык-Көл укук билим окуу тарбия комплексинин бүтүрүүчүсү. 223 балл менен алтын сертификат алдым. Алтын сертификат алганга бул көптөгөн адамдардын мекеменин салымдары бар. Укук билим окуу тарбия комплекси жана ошондой эле Нова билим берүү мекемеси. Анан жеке мугалимдер Кендирбаева Айнура эжей жана ошондой эле Алымбаева Күлия эжей жана биологиядан олимпиадага кандаган Темиркулов Асхатбек Темиркулович агайыбыздын эмгеги чоң. Негизинен ата энеме чоң ыраазычылыгын билдирмекчимин. Ата энемдин мага болгон поддержкасы, үмүтү чоң болчу. Үмүтүн актаганга аракет кылдык. Өзүм жыйынтыгы жалпысынан 9 ай даярдандым. Буйрук экен, ушундай болду. Кээ бирөөнү айтат, кээ бирөөнүн кыйындыгына карабай жакшылык айланат дейт, кээ бирөөнүн өзүнүн алсыздыгына карабай жакшылык өзү буйрат деп. Негизинен аракет дагы болду, бирок эми Кудай тааламдан дагы буйрук экен. Өзүм негизинен башында бир аз аз-аздан даярданып жүрдүм. Акыркы бир ай өтө интенсивдүү түрдө, мындай бат-баттан көп-көбүрөөк эртең менен эрте туруп даярдандым да. Негизинен деген жыйыртыдан чоң ийгиликке жетиш үчүн менин оюмча кичинекей чактан башташ керек. Бул төрөлгөндөн баштап даярдык болот деп эсептейм. Негизинен эле жалпы адамдын өзүнүн аң сезими, логикасы эмне себептен ошондой болгон экенин түшүнүш керек түбүнө чейинчи. Анан өзүмдүн айтарым, негизинен аз убакыт калганда көп-көптөн даярданганча көбүрөөк убакытта аз-аз. Негизинен ошо келечекте врач болууну, хирург болууну каалайм. Дүйнөлүк деңгээлдеги эл катары хирург эмес, дүйнөлүк деңгээлдеги кыргыздын төбөсү көккө көрүнгөн хирургтардан болууну каалайм. Негизинен Кыргызстанды мындай медициналык жактан жаңы деңгээлге көтөргүм келет. Негизинен ошо дарыгерлик деп толук чечтим. Чет өлкөгө кетиш үчүн дарыгер болуп чет өлкөгө кеткен абдан кыйын, же контракт аябай чоң да, абдан контракт чоң. Анан мен чечип атам, бияктан окуп ординатураны чет өлкөдөн, сөзсүз түрдө чет өлкөдөн окуйм деп.